Орозо тууралуу суроо берейин дегем. Оозду Кыргызстандан жаап, анан башка мамлекетке учуп кетсең, чет өлкөгө, ооз ачканда бул жактын сааты менен ачабызбы же ошол учуп барган жактын сааты мененби дейт. Бишкектен самолетко чыктың, самолеттон түшө электе Бишкектин өкүмү менен жүрө бересиң. Асманга Бишкек менен чыктыңбы, болду, Бишкектин өкүмү менен жүрөсүң. Бишкектин өкүмү менен намаз окуп кете бересиң, орозо ачып жаап кете бересиң деген сөз да, урматтуу бир тууганым. Анан болбосо кээде суткалап уча берсең, күн аркасынан кубаласаң, сага жабылбайт да, жүрө бересиң. Ошондой, ошон үчүн самолет ушундай. А жерге түшкөндөн түшкөн жердин өкүмү менен жүрөсүң деген сөз. Эң эле кызык окуя мынагу Эмиратта бар го, жанагы Бурж Халифа. Ошондо мынчанчы этажга чейин орозо мында ачылат, мына этаждагылар мынчада, мына этаж мынчада деген маалымат бар экен. Анткени бийикке чыккан сайын күн аркадан көрүнө берет да, ушундай. Анан самолетко чыгып, кокус күндүн аркасынан учуп алган болсоң, айланып жүрө бересиң, эч оозуң ачпай. Ошого учкан жердин өкүмү кармалат. Аллаху алам биссаваб.